Булар Кыргыздын бир баягы тагдырына кайдыгер. Кыргыздын келечегине кайдыгер. Өзүнүн кара курсагы менен өзүнүн баягындай толбой аткан, тойбой аткан напсисинин кулу. Буларда кызыкчылык деген жок. Сүйлөп аткан сөздөрдүн анча-мынчасын угуп атам, көрүп атам мен. Алар бүтөн мамлекеттен келген, атайын ушул кыргыз жерин, кыргыз элин жоготууга келген бир азаматтар. Тырмакчага алганда азаматтар. Чындыгын айтканда булар нукура улуттун бүгүнкү күндөгү душмандары ушулар. Нукура улуттун, эли жердин касиеттүү кыргыздын душмандары ушул азаматтар. Мунун кайгысы өтө көп. Мунун кайгысы аябагандай, бул санап өлчөй албайсың. Ал комтөрдүн алдындагы алтын менен дагы комтөрдүн үстүндөгү ошол мөңгүлөр, муздар биздин жаратылыш ал алтындан эчен эсе кымбат. Эми ушуну 3-чү окууга чейин жеткирип келген жогорку кеңешке наалат. Наалаттын бар ушул жогорку кеңешке. Наалаттын баары баягы ушул токтомду, ушул чечимдин, ушул мыйзамдын долбоорун даярдап келген өкмөткө наалат. Алардын дагы урпагы болсо керек, алардын да бала чакасы болсо керек, алар дагы бир жараткандан бир жакшылыкты үмүт кылган болсо керек. Бир нерсе болсо эле мындай бир асылып эле туруп калабыз го, жок нерсени асылып туруп калабыз. Мына көзүңө көрүнүп турган, сенин мөңгүңдү жардырып атканда кайдыгер болгон улут бактылуу болгонго эч кандай укугу жок. Эми келип ошол мөңгүлөрдү жардырып, анан ошол мөңгүлөрдүн астындагы алтынды алабыз деген бул жапайылыкты ошо колдоп турган өкмөттүн арам өкмөт. Бийлигиң арам бийлик. Атамбаевдин айтканы бир дагы, жасаганы башка. Кече оонго барып алып сүйлөгөн сөзүн карагыла дагы, анан бул жердеки ошол эчен кылымдардан бери, жер каймактагандан берки турган мөңгүлөрдү жардырып ошонун ичинен алтынды алабыз деген, булардын акыретин Аллах өзү өтө каттуу жазага салат. Абдан каттуу жазага салат. Себеп бул бүтүндөй элдин, болгондо дагы биздин келечек муундун ырыскысына кол салгандык. Бул ушунчалык жаман кара ниеттик менен кол салгандык. Булардын колу арам кол. Абдан кыйын. Мен башка сөз таба албай атам. Себеп эмоция күчтүүрөөк. Ушундай болуп аткан кезде дагы мына Илимдер Академиясы дагы унчукпай аткандыгы. Эми жогорку кеңешке түшүнүктүү, ал жетелеген эле торпок кайда жетелеп барсаң ушул жака тура бере турган нерсе. Илимдер Академиясы кайда? Эмне болду аларга? Бул коркунучтуу, өтө коркунучтуу маселе. Анан улуттун кайдыгерлиги бүгүнкү күндө чынын айтканда бактылуу болууга эч кандай бир мүмкүнчүлүк калтырбай атат. Үмүт да калтырбайт да, ушунчалык кайдыгер айткан кишинин эле оозу жаман деп эле асылып эле туруп алды, асылып эле турат. Бирок бүгүнкүдөй каракчылык, бүгүнкүдөй мыкаачылык, бүгүнкүдөй кара ниетчилик биздин Кыргыздын тарыхында болгон эмес. Сөз байлыгым көп эле, бирок сөзүм калбай баратат. Соңку кездерде сөзүм калбай баратат. Кантип айтсаң түшүнөт билбейсиң булар. Дүлөй бир маңкурт болуп калды. Маңкурт ачык эле айтканда маңкурт болуп калды. Себеп элге да баары бир болуп калды. Эл да кайдыгер. Карап отурсаң ушул байкуш эптеп эле курсагын тоюса болду деп эле жүрүп калды. Бизде эч кандайдыр бир улут катары, улуттун кызыкчылыгын көтөргөн бир топ же болбосо бир бүтүндөй эл эмнегедир жок болуп баратат. Бир каргыш тийгендей кайдыгерлик туруп атат. Эртеңкисинен бир отоло үмүтүн үзүп койгондой бир караңгылык туруп атат. Бир эч бир нерсеге аракет болбогондой, эч бир нерсеге аракет кылбагандай, же болбосо бир жамандык болгон болсо ушул жакшы болду, ушундай болуш керек эле деген сыяктуу бир түр калтырып атканы өтө өкүнчүү. Мындай мыкаачылык болбош керек. Күндөр келет, бир тамчы сууга зар болот. Эмнени кор кылсаң ошону көзгө саят дегендей, биз сууну аябай эле кордоп жиберип атабыз. Мөңгүлөрдү кордоп, биз жаратылышты кордоп жиберип атабыз. Мен айтпадым беле жана бүтүндөй жер астындагы байлыктарга мораторий жарыялап токтотолучу. Заман жакшы болуп, бизден акылдуу, бизден эстүү, бизден күйүмдүү муун келгенге чейин жерди казган токтотолучу. Жок, өлүп бараткандай болуп эле ушул уламдан улам шашылышып бараткандай болуп казып баштап аткандыгы дагы бир жолу айтам, бул өтө чоң душмандык.